саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр. Жогорку кеңештин социалдык саясат комитети интернетте жабуу жана айыптоо үчүн мыйзамын биринчи окуудан кабыл алды. Бул жерде жогорку кеңештин өзүндө бир канча талкуулар менен коштолгону менен, бирок ошол эле ар кандай бул мыйзам долбооруна каршы сүйлөп аткан депутаттар да макул деген добушун берди. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто медиа эксперт, иликтөөчү журналист жана Чекит медиа платформасынын баш редактору Сес Оронбаева болмокчу. Селайым, саламатсызбы? Алгач эле суроо ушул, негизи бул мыйзам башынан баштап элек аябай чоң журналисттик мындай бир журналисттер чөйрөсүндө көптөгөн талкууларды жаратып келет да. Сиздин оюңузча бул мыйзам долбоорунун эң чоң мындай бир кемчилиги эмнеде деп ойлойсуз? Азыркы күндө болуп аткан, мисалы сөз эркиндигине, башка нерселердин ансыз деле мындай төмөндөп бараткан рейтингине кандай таасир тийгизет? Түздөн түз таасир этет, албетте. Анткени буга чейин айтылып кеткендей эле акыйкат чы, мынакей 27 сентябрда Тегрекс болду айтты. Бул журналисттер, активисттерге карат. Жок, акыйкатчы деген негизи эле ушул мыйзамга каршы пикирин билдирди. Буга чейин болсо Адет укуктук клиникасы, Институт медиаполиси жана башка бир катар эл аралык уюмдар бул журналисттерге, активисттерге, негизи эле бийликтин да эрине сын айткандарга каршы иштей турганын билдирди да. Анан эң башкы, бул мүчүлчүлүк деп айта албайм, анткени бул баштан аягына чейин эле сөз эркиндигине кысым келтирчү, бул ошол эле санкциялар, штрафтын өлчөмү дагы, маданият министрлигинин ушундай бир жарандардын беделине шек келип атат деп, ошол чындыктын бир мындай символу болуп, чындыкты аныктаганы ошол арбитр болупчу маданият министрлигинин чыгышы, бул дагы туура эмес деп эсептейм. Мисалы, бүгүн деген ушул мыйзамды жактап атканда, юстиция министрлигинин өкүлү жактап атканда, ал башка өлкөлөрдү келтирип атат да. Германия, Франция, АКШ жана башка өлкөлөрдө бул ошо жалган жалаа үчүн ушундай санкциялар каралган депчи. Бирок эң башкысын айтпай жатпайбы, ал соттун чечими менен ал жерде маданият министрлиги аныктап аткан жок да, бул жалган жалаа жаап атат же жалган жалаа жапкан жок деп. Аны сот чечип атат. А сотто деген ошол соттолуучу жарандын дагы өзүнүн аргументтерин айтканга мүмкүнчүлүктөрү бар да, өзүнүн далилдерин келтиргенге, өзүнүн жүйөлөрүн келтиргенге, фактыларын көрсөтүп бергенге. То есть ал ошо жалган жалааны далилдеп, ошо сот көз карандысыз орган катары чечим чыгарып атпайбы, ошол нерсени айтылып атат да. Бул эң маанилүү нерсени айтпай койгон. Бул деген манипуляциянын, он получается манипулирует фактами да, фактылар менен манипуляция кылып атат. Бул тандалма чындык деп коет да. Биз манипуляциянын жанагы классификациясы жөнүндө, монитор медианын классификациясын алганда, биз ошого байланыштуу биз анализ жүргүзүп келгенбиз буга чейинчи. Анан ошол жерде эң маанилүү нерсе айта албаса, анда бул тандалма чындык болуп айтылат да. Бул айтоо жазаны айтып атат, ошо өнүккөн мамлекеттерде ушундай жазалар каралган деп. Анан Тажикстанды, Өзбекстанды ушундай сөз эркиндиги боюнча бизден рейтинги биздикинен начарыраак болгон өлкөлөрдү негиз кылып көрсөтүп атат да. Бирок ошол эле учурда соттун чечими аркылуу, маданият министрлиги эмес, соттун чечими аркылуу ушул жаза каралганын айтпай жатат. Бул биринчиден. Экинчиден, жанагы санкциялар айтсак, 100 000 сом деген бул Кыргызстандагы орточо айлыктан дээрлик, почти что дээрлик 3 эсе көп болуп атат да. Бир жаран, бул жаран деген билбей ошол маалыматты таратып алса деле, ал ошол 100 000 сомун төлөөгө милдеттендирилет да. Бул дагы чоң мындай ыңгайсыздыктарды, жарандарга каршы иштей турган болсо деле, албетте түшүнүктүү, бул активисттерге, бийлик өкүлдөрүнө сын пикирлерди, чиновниктерге сын пикир айткандарга ал конструктивдүү сын деле болушу мүмкүн. Бирок биз билебиз да, кээ бир учурларда конструктивдүү сынга деле адекваттуу эмес реакция болгон учурларды билебиз да.
Ошол эле Mm-hmm. өлүк-көлү социалдык тармактарда катардагы колдонуучуну ашыкта сөккөн учурларды билебиз да, туурабы? Же публичный адам бул, публичный персона, бийликтеги, кызматы бар, байлыгы бар, билиги бар адам ошентип социалдык тармактардын колдонуучулардын сын пикирине чыдабай адекваттуу эмес реакция алган. Аларга албетте бул инструмент болуп бере алат. Маданият министрлигине барып ошол арыз жазганга. Маданият министрлигинин өзүн ала турган болсок, бул министрлик бийликтин бир бутагы деп атабыз, өкмөттүн бир бутагы деп атабыз. Бул жерде кандай кызыкчылыктар кагылышы деген маселе жаралат. Бул биз көз каранды эмеспиз деп атат маданият министрлиги. Бирок байыр деле ал ошол бийлик өкүлдөрүнүн сөзүнөн алыс кете албайт да. Бул нерсени эске алышыбыз керек. Маданият министрлигинин өзүн ала турган болсок, ошол адеп ахлак деген бул чоң аргументация келтирип атат. Адеп ахлакты өнүктүргөнгө багытталган, балдардын тарбиясына, таалим тарбияга багытталган ушундай иш чараларды өткөрүп, ошол сыяктуу контенттерди продвижение кылып, ошондой контентти таратып, жайылтып, маданият өкүлдөрүн башын бириктирип, ушундай бир позитивдүү бир иш чараларды өткөрө турган орган азыр ошондой мындай, мындайча айтканда гестапо боло турган болуп атат да. Анан маданият министрлиги кантип чындыкты аныктайт? Бир эле мисал айтайын. Мисал үчүн былтыр тиктокту жабабыз дегенде эстеп көрсөңүз, маданият министрлиги мынакей бизге 18 уюм кайрылды, тиктокту жапкыла деп кайрылды, ошон үчүн биз тиктокту жабабыз деген 18 уюмдун билдирүүсүн негиз кылган болчу да маданият министрлиги. Бирок журналисттер ал 18 уюмду текшерип келгенде кээ бирлери иштебей экен да, кээ бирлери иштебей калды. Кээ бирлеринин социалдык тармакта баракчалары активдүү эмес, кээ бирлеринин ошо ишмердүүлүгүн активдүү жүргүзбөйт экен. Айрымдарыбыз айтып атат, маданият министрлиги өздөрү чалган бизге, ушинтип жабалы дейм, макул деп койгон жабалы деп ушундай бир калпыстыгы көрүнүп калып атпайбы? Мындай учурларда кандай кылыш керек? Мисал үчүн азыр маданият министрлигин конструктивдүү сынай турган болсо, мисалы журналисттер, активисттер, анда маданият министрлиги аларга карата ошондой айып болду, бир тараптуу соттун чечими жок чыгарып коюп атпайбы? Бул дагы сөз эркиндигине түздөн түз эле таасирин тийгизип атпайбы? Социалдык тармактардын колдоо, анан дагы бир маселе болуп атат да бул жерде. Мисалы үчүн журналисттик иликтөө чыгарды дейли, журналисттер иликтөө чыгарганда ал көп эле учурда иликтөөнүн фигуранты айтат да, мени каралап атышат, бул деген заказ. Журналист канчалык эми иликтөө чындыгында мындай кынтыксыз фактысы жок, далилдери жок, кыйыр түрдө же түздөн түз түрдө фактылар жок боюнча чыкпайт да. Ошо биринчи түздөн түз фактылар, анан кыйыр түрдө, анан кийин булактардын билдирүүлөрү болуп туруп, мындай комплекстүү иш чара өткөрүлүп туруп, анан кийин иликтөө чыгып атпайбы? Ошондой күндө деле иликтөөнүн фигуранттары көп учурда айтат да, бул каралоо, бул заказ, бул журналисттер саткындар деп сотко берем деп ушинтип кыйкырып чыккандар болот да. Же жөн эле мындай бир депутат эми атын айтпай эле коеюн, жөн эле ачык булактардагы маалымат алуу туурасында маалыматты тизмектеген журналисти деле сотко берем деп кыйкырып чыкпады беле? Мисалы мен бул жалган жала жаап атат, мага каралып атат дегенчи. Ушундай учурларда депутат кайрылса, же болбосо бир чиновник кайрылса, же бир мансаптуу адам кайрылса, маданият министрлиги анын пайдасына чечим чыгарабы, же болбосо журналисттин пайдасына чечим чыгарабы? Мындай суроо ачык эмес да, бул очевидный нерселер да. Анан маданият министрлигинин жанагы жогоруда айтып өткөн ошол чындыктын арбитри, чындыктын бир символу болуп кантип чыга алат? Өзү ошо тиктокту жабаарда ушундай 18 уюм кайрылды бизге деп атса, аны текшергенде андай болбой калып атса, мисалы жартылай чындык болуп атат, ал дагы жартылай чындык болуп чыккан ошол пресс релиздеги маалыматты текшергенде. Факт чекерлер, мисалы журналисттер, саясатчынын оозунан чыккан нерсе, мисалы бүткүл дүйнө жүзүндө, ошол эле АКШда, ошол эле башка өнүккөн өлкөлөрдө ал практика бар. Саясат мындаки шайлоо болуп атат, саясатчылардын оозу дебаттагы Камала Харрис менен Дональд Трамптын сүйлөгөн сөздөрүн текшерип, онлайн дебат учурунда журналисттер алып чыгып атат, факт чекерлер. Могул жерде жалган айтты, бул жерде чындыкты айтты, могул жерде жартылай чындык
ушундай айтып чыгарып атат. А биз ушундай кыла алабызбы? Албетте кыла албайбыз. Биз ошентип иштегенбиз. Мисалы 2020-21 жылдарда шайлоо учурунда ошо дебат учурунда айтылган стейтмент деп коет, мындай билдирүүлөр, конкреттүү билдирүүлөр болсо, фактылар айтылып атса, ошолорду текшерип астыктап же төгүндүп, бул эң биринчи кезекте аудиторияга, электоратка, шайлоочуларга мындай таза маалымат жеткирүүнү максат кылып атат да журналисттер. Эмне үчүн бул талапкер бул жерден алдап койду, бул жерден алдаган жок, ал талапкердин артында ошондой рычагтар бар болсо, албетте журналисттердин пайдасына бул мыйзам иштебейт. Социалдык тармактардагы конструктивдүү сын пикирлер деле, жаңылып таратылган, адашып таратылган туура эмес маалымат деле ошого келип, ошол санкцияларга келип такалып калып атпайбы? Бул 3 айлык болуп атат да, ошондо катардагы жаран ошол айып болду төлөш үчүн физикалык жак 3 ай иштеши керек, тамак ичпеш керек, башка чыгымдар болбош керек, только ошо штрафты жапканга эле 3 ай иштеп бериш керек болуп атат да. Дагы бир мүчүлүштүк, мындай өтө чоң мүчүлүштүк, бул фейк аккаунттардын, мисалы мен журналисттик практикамда мисалы үчүн жалган маалыматка каршы 5 жылдан ашып калды, 6 жыл болуп калды, жалган маалыматтын ошону төгүндө же болбосо негизи эле ошо стейтменттерде айтылган билдирүүлөрдү текшерүүнүн үстүндө мынакей иштеп келатабыз да. Ошондой эле эң көп мындай абийирге шек келтирген каралоо, жанагындай ниже плинтуса деп атпайбызбы, мындай поливать этип ошондой адамдардын беделине шек келтирип, абройуна шек келтирип, кемсинтип, мазактап, шылдыңдап жасагандардын көбү бул катардагы колдонуучулар эмес да, ал социалдык тармактардын катардагы колдонуучулар эмес, алар журналисттер эмес, тем более журналисттер андайга оңой менен барбайт. Блогерлер дагы эмес, активисттер дагы эмес, ал ошол фейк аккаунттар болуп атат. Анонимдүү аккаунттар, анан фейк аккаунттар болуп атат. Ошол фейк аккаунттар мындай каралоо акциялары бир учурда бир нече аккаунттардан бир адамды мындай каралап турган учурда, ошол депутат, ошол эле депутат болобу же активист болобу же журналист болобу, иши кылып эми мындай ачык сүйлөшөлүчү, мисалы бир бийликке жакпай калган бир нерсе чыгып калса эле, бүт ошо каралоо акциялары фейк аккаунттар тарабынан жабалактап баары мына мазактап шылдыңдап, анан жанагындай калаштарды, карикатураларды жасап, өзүнүн жеке мисалы үчүн жеке тажрыйбамда деле ошондой болгон да, мындай айтпаган сөздү айттырып, ошол жалган жала да фейк аккаунттар аркылуу фейк баракчаларды түзүп ушинтип тараткан учурлар болгон да, анан ошол фейк аккаунттар ошол санкция иштейт деген менде көзүм жетпейт да. Так кесе айта алам да керек болсочу. Анан бул биринчиден, экинчиден ошол эле фейк аккаунт же анонимдүү аккаунт ал Кыргызстанда да болбошу мүмкүн. Мисалы үчүн бир убакта бийлик өкүлдөрүнүн дарегине карата аябай чоң сын пикирлер айтылып кеткен да, жана 4 пансионат берилип кеткен да былтыр ошол жабабыз деген учурда. Сын пикир аябай көп болчу, ушундай абийирге шек келтирген, мазактаган. Албетте биз бул нерсени колдобойбуз, бул ошондой белгисиз баракчалар, биз ал туурасында материал даярдаганбыз. Ушундай абийирге шек келтирген материалдарды мынакей могул аккаунттар таратып атат. Бул деген азыркы мыйзамдын кайсы беренелерине каршы келет деп жасаган болчубуз да. Анан бир убакта тынчып калган, ошол бийлик өкүлдөрүнө карата айтылган сын пикирлер тынчып калган болчу да. Эми азыр мынакей кайра ошол негедир жанданып аябай катуу сын пикирлер тиктокто кайра эле, эми тикток жабылды деген, эми мындай азыркы заманда платформаны жабабыз дегендин өзү эле мындай алысты көрбөгөндүк да, эми глобализация шартында социалдык тармактардын технологиянын өнүгүшүн заманында ушинтип тиктокту жаап салдык, тикток жок деп айта албайбыз да. Анткени биз билебиз, мындай VPN аркылуу кирип атышат, киргенде дагы көп эле мисалы жаштар эле эмес, орто муундун өкүлдөрү деле көп эле кирип атат. Биз аны ошол эле реакциялардын, ошол эле бөлүшүүлөрдүн санынан билип атабыз. Көп эле адам
100 миң деген мисалы көрүүлөр болуп атат. Биздин өзүбүздүн контентте деле мисалы аркы жумада лифттер тууралуу чыгарганбыз, 100 миңден ашты. Айып жөлөк пул туурасында чыгардык. Ал деле ошол бир нече ондогон миңдей 10 миң деген көрүүлөрдү алды да. Иши кылып жакшы эле көрүлүп атат TikTok, жакшы эле мындай катарда колдонуучулар арасында. Албетте мурункудай эмес, былтыркы баягы жабылганга чейинкидей эмес, бирок азыр биз ушул бийлик өкүлдөрүнүн дарегине айтылган адекваттуу эмес, ошондой как раз ушул мазактаган, шылдыңдаган карикатура жана мындай коллаждар менен оозго алгыс сөздөр менен тилдеп аткан пабликтердин чыгып атканын, жанданып атканын көрүп атабыз, байкап атабыз. Бирок алар Кыргызстанда болбосо, мисалы үчүн башка жакта болсо, аларга карата мыйзам кандай иштейт? Аларды кантип айыппул салганга мажбурлай алат деген. Анан эгерде аларга карата мыйзам иштебегенден кийин Катардагы колдонуучулардын арасында да нааразычылык болот да. Мисалы Катардагы колдонуучу бийликтин дарегине карата сын пикир айтып койду дейли. Анан тилге карата эчтеке дей албайсыңар, а мен Кыргызстанда болгон үчүн деп мындай тең эмес Укук баарына тең иштебей калат э. адилетсиздик чечим болуп калыптыр. Адилетсиздик чечим болуп калып атат. Анан дагы бир нерсе, ошончолук миллиондогон бизде колдонуучулар бар. Социалдык тармакта колдонуучулары. Платформалар аябай көп. Ошолордун баарын бирдей көзөмөлгө алабыз. Ошолордун баарын тең ошо центр мониторинге иштеген күндө деле 11 кызматкер деп атышат, 11 кызматкер иштеген күндө деле алардын баарын жөнгө салабыз, алабыз деген деп кепилдик бере албайт да. Мисалы маданият министрлигичи ал кайра эле баягы эле ошол выборочно тандалма иштеп калат да бул мыйзамчы. Анан упаковкасын айтсак, мисалы мыйзамдын сырткы мукабасын, мындай сырткы мукабасы аябай сонун, элге жага турган мукабада ой адеп ахлак үстүндө иштеш керек болуп атат, мындай уккуң эле келет да. Мисалы ошол негиздемесин айтсаң уккуң эле келет. Бирок фейктерге каршы мыйзам деле ушундай эле сонун мукаба менен келбеди беле. Ошентсе деле пандемия учурунда, карантин, ковид учурунда эл нааразы болуп ошол сөз эркиндигине доо кетирет. Ошол демилге көтөргөн депутаттын дарегине көптөгөн сын пикирлер айтылып, эл көчөгө чыкпады беле. Биз эмне үчүн ал жөнүндө азыр айтпайбыз? Ал мыйзам кабыл алынды, фейктер азайган жок, бир дагы фейк жабыр тарткан жок деп айтып келе журналисттер эле айтып келатат да. Анычы эмне үчүн бийлик өкүлдөрү, ошол депутаттар мыйзамды кабыл алып аткан, шайлап аткан, алар эмне үчүн айтпайт? Анан дагы бирок бул эми түшүнүктүү, бул мыйзамды кабыл алуу кимге мындай кимге кызыкчылык болуп атканынчы, анткени депутаттардын жүрүм турумунан эле кеч эле ошо каршы чыгып аткан, кечэ дебейин, эми буга чейин каршы чыгып аткан депутат бүгүнкү күнү кайра колдоп берип атат. Бул неден кабар берет? Бул мыйзам демилгеси өтүшүнө мындай кепилдик, мындай кандай айтсам, шанс көбүрөөк деп атабыз да. Дагы эмнени айткым келди? Ошол бир эле мүчүлүштүк эмес бул жерде, бир эле алишемдик эмес, бир нече фактор болуп атат да. Фейк аккаунттар, маданият министрлигинин репутациясы, санкциялар, анан жана журналисттик иликтөөнүн фигуранттары, анан мына бүгүн Эрлан Кокулов көтөргөн деми, мисалы үчүн мисалы чабуул болсо, социалдык тармактардагы баракчаларына чабуул болсо, ал смс билдирүү анын номерине эмес, берки клон болгон номерге келсе, ал кантип далилдеп берет ал жазбаганын? Мисалы колдонуучунун баракчасын, мындай эфирди көрбөгөн, ушул бүгүнкү кечки жыйынды көрбөгөн колдонуучуларга мындай маалымат да. Мисалы үчүн Эрлан Кокулов суроо берип атат: менин аккаунтумду бир нече жолу ошондой чабуул кылып алып койгонго аракет кылышкан депчи. Ошондой хакер менин журналисттердин аккаунттарын деле ушундай дайыма чабуулга дуушар болуп келет да. Эгерде ал смс билдирүү берки номерге түшүп калса, мисалы сим картаны клондору пайдаланып, өздөрү деле ошо кармашты го өткөндө сим карталар боюнча жарандарды, сим карталардын клондорун жасаганчы.
Ошентип сим картаны клон жасаса, смс билдирүү ошол маркы сим картага келсе, бирки колдонуучу далилдеп бере албайт. Ал кемсинтпегенин, мазактоо сөздөрүн жазбаганын, мыйзамды бузбаганын далилдеп бере албайт. Бул жерде кайра эле ал адамдын укугу бузулуп атабы? Бузулуп атат. Бул жерде ошол личный персоналарга, оппоненттерге мындай ыңгайсыз адамдарга кечиресиздер. Карата иштей тургандай болуп калып атпайбы? Ошондой тобокелчиликтерди жаратып атат да. Бул дагы албетте сөз эркиндигине карата сок курат. Анан талдык түрдө моундай көзөмөлдөйбүз баардык соц тармактарды. Андан көрө медиа сабаттылык боюнча элге мындай төбөлдөрүбүз үлгү болуп бербейби? Мындай трибунадан жакшы конструктивдүү, мындай талашып тартышкандын да конструктивдүү жолу Ушул бар да. жерде сизге суроо да, Кийинки мисалы өтпөй. Асель айым, ушул медиа сабаттуулук дегенде мен сизди мисалы ушул эле медиа сабаттуулук боюнча интернеттеги фейк маалыматтарды табуу боюнча аларды кантип аныкташ керек деген боюнча сиз көп жылдан бери иштеп келесиз да. Мисалы сизге суроо да, эгер ушундай убакыт болуп калса, эгер негизи эле интернетте биз азыр көрүп атабыз да, ошол эле Олжабай Шакирге, башка журналисттерге карата ачылган иштерде 11 журналистке, социалдык тармактарда өз пикирин жазган кишилерге ачылгандай мыйзам бузуулар же болбосо башка иштер боюнча айтып көрсөк, соттук териштирүүлөр жөнүндө айтып көргөндө, бул жерде негизи эле мисалы биз чындык деген эмне деген дагы мындай бир философиялык суроо да болот. Бирок ошол эле учурда пикир, факт, анан ошол эле учурда же болбосо баалоочу сөздөр бар, э мындай оценочное суждение деп коет, ошолордун баарын кантип аныкташым керек? Мисалы мен деген бул мага бул бийлик жакпайт деп айтып койсом, бул бийликке каршы мындайдыр бир алардын аброюна шек келтирген кайсы бир маалымат болобу, бул менин өзүмдүн пикирим болобу же факт болобу, бул эмне болуп калат? Ошондо муну мисалы элдер өздөрү да кантип аныктап алышы керек да? Бул жерде айырмасы жок. Пикир болобу, факт болобу, иши кылып адам өзүнүн мисалы үчүн бир билдирүү жазса, ал пикир да болушу мүмкүн, ал факт да болушу мүмкүн. Бирок ошону деле мисалы бул деген мазактоо, шылдыңдоо же болбосо жалган жалаа деп мисалы факт айтылып атса, ал факт төгүндөлүшү мүмкүн же тастыкталышы мүмкүн да, аны жалаа деп аныктаса болот да, мисалы төгүндөлсөчү, тастыкталбаса. А эгер пикир айтылса, мисалы адам өзүнүн пикирин айтканга конституция жол берет да, бирок ошол пикирди мындай конструктивдүү жол менен айтса болот да, жекеликке өтпөй, бирок ал үчүн элге деген бийлик өкүлдөрү, төбөлдөр өздөрү мындай үлгү көрсөтпөш керек да. А эгер де депутат жана мен айткандай сөгүп сагып атса, же трибунадан баягы жекеликке өтүп бири бирин мындай бири бирин басмырлаган учурлар болуп калып атпайбы? Ошондо деген аны көрүп аткан эл бул норма деп кабыл алып калышы мүмкүн да. А биздин төрөлөр ушундай айтып атат. Анан жана кастык тили, мындай элди бөлүп жаруу, бул деген батышчылсың, бузукусуң, динчилсиң, анан мындайсың, теңирчисиң, тиги бу деп бөлүп жар болсо, бул дагы кастык тили да. Ал кастык тили деле мындай мазактоо катары кабыл алынышы мүмкүн. Бул жерде Маданият министрлигине эбегейсиз чоң полномочия берилип атат да, укуктар берилип атат да бул жердечи. Анан жаза аркылуу эмес, дагы бир жолу айтып өтөйүнчү, же жаза аркылуу эмес, сабаттуулук, медиа сабаттуулукту жайылтуу аркылуу, түшүндүрүү иштерин жүргүзүү аркылуу, эң биринчи үлгү болуу аркылуу, өзүн төбөл биринчи өзүнөн баштап сүйлөгөн сөздөрүндө, берген маектеринде, трибунада чыгып сүйлөгөндө чоң мындай аудиторияга сүйлөп аткан учурда жанагындай кастык тилин колдонбоо керек, мазактоо болбоо керек, бөлүп жарбаш керек да элдичи. Анан жана угроза болуп кетип атат, мындай кылам, тигиндей кылам деген ошондой сөздөрдү колдонбой, конструктивдүү жүйө келтирип талашып тартышканды биз үйрөнүшүбүз керек да. Анан ошону түшүндүрүү иштерин элге мындай терең жайылыш керек да, мындай конструктивдүү талашып тартышкыла, социалдык тармактарда өзүңөрдү алып жүргөндү белгиле деп, мындай ресурстар аябай көп да мамлекеттинчи, жанагындай роликтер аркылуу, мамлекеттик массалык маалымат каражаттары аркылуу, ошол эле мугалимдер, ошол эле мамлекеттик кызматкерлер аркылуу аябай чоң ресурстарды
тартуу менен медиа сабаттуулукту, интернеттеги жүрүм туруу эрежелерин жайылтууга ошол эле маданият министрлигинин дагы көп рычагтары бар да, жазалоо аркылуу эмес. Билбей жайылтып алды мынакей олимпиада учурунда ошол спортсмендердин тамактанып атканын, мисалы үчүн офис эмне дейбиз, помещение, ошол жерде тамактанып аткан, ошол Францияда болуп атабы же бул жерде болуп атабы билбей, социалдык тармактын колдонуучулары таратып алды, мындай бөлүшүп атат да, каралачы биздин байкуштар кокси жеп атат деп. Анан кийин бул мыйзам иштесе ошондой учурларга да иштеп кетип атпайбы? Анан кийин ошол жерден деген бийлик өкүлдөрү түшүндүрүп эле айтып койсо болот да, мисалы үчүн туугандар, бул деген мындай эмес, мындай ошондой болду, бирок кандай кабыл алды, ошол сын пикирди кандай деген сөздөр чыгып кетти, ошол сөз мындай постко билдирүүгө ошо кызматтагы чоң кызматты аркалап турган адамдын ошол социалдык тармактардагы колдонуучулардын сын пикирине болгон реакциясы, кабыл алуусу кандай болду э? Ошол эле жанагы жастык тили колдонду, ал жакта басмырлоо сөздөр колдонду, мазактоо, анан кийин биз силерге карата чара көрөбүз деген мындай сөмөйдү эткен дагы учурлар болбодубу? Эми ошол учурларда дагы, демек бул мыйзам колдонулат да, ошондон кийин анан активдүү көтөрүп чыкпадыбы э бул мыйзам долбооручу? Анан Тездетип ушул эле баштап жерде дал дагы болду да. ушул эле жерде дагы бир суроо да. Бул жерде мисалы сиз айткан эле бир канча жыл мурун фейктерге каршы мыйзамды кабыл алганбыз э, Гүлшат Асылбаеванын мыйзамы деп эми эл арасында фейктер жөнүндө мыйзам деп жүрөт. Ошол андан кийин негизи эле Кыргызстанда бирөөнүн аброюна шек келтирген маалыматты таратуу боюнча дагы мыйзамдар бар. Алардын баарын тейлеген мыйзамдар көп да. Мындай учурда бул мыйзамдын ошондо деген баарын үстүнөн келип атабы? Бул мыйзам эмне үчүн бир эле нерсени көптөгөн мыйзамдар карап атат да? Мисалы эгер мен бирөөнүн аброюна шек келтирген бир нерсени жарыяласам, Бул жерде аны деген сотко кайрылып, сот тарабынан чечилет. Эмне үчүн бул нерсени жеңилдетүүнүн максаты эмнеде деп ойлойсуз? Бул ошол эле мүмкүн терек столдо бул жөнүндө айтыштыбы? Эмне үчүн дагы бир мыйзам керек болуп атат бул жерде? ал тегерек столго мен катыша албай калдым, аймактарда кыдырып ошо тренингдерди өтүп атканбыз негизи. Анан ошо медиа сабаттуулук боюнча, кастык тили, кибербуллинг жана башка ошол медиа сабаттуулуктун элементтери боюнча тренингдерди өткөрүп жүргөнбүз. Анан ага чейинки маданият министрлигинин келтирилген жүйөсү боюнча ал сотто деген аябай көп убакытты талап кылат экен, анан бул ыңгайсыздыкты жаратат экен, ага чейин жалган маалымат тарап кетет экен деген ушундай жүйө келтирип атат да. Маданият министрлиги тез эле ошо бир тараптуу э мындай раз санкция киргизип койду, анан тиги мындай чарасы ошо чөндөгүнө зыян келтириш керек деген ушундай жүйө келтирилип атат да. Дароо эле мындай тезирээк болсун деп атат биринчиден. Экинчиден ошол 100 000 сом деген чындап эле Кыргызстандын экономикасында бул мындай азыркы биздин айлыкка салыштырганда, пенсияга, пособиеге салыштырганда бул аябай бир нече эсе көп сумма болуп атпайбы? Анан ошентип жазалаш керек, чөнтөгүнө зыян келтириш керек. Ошондо ал мазактабайт, шылдыңдабайт атат. Макул эми социалдык тармактардын колдонуучулары мазактабай калат экен, мисалы 100 000 сом төлөп турбаймынбы, жазбай эле коеюн деп. А бирок журналисттердин конструктивдүү сын пикири жана watchdog journalism деп биз айтабыз да, мисалы бул жерде айтылган сөзү туура эмес болуп калды, могу жерде айтылган жартылай чындык болуп калды, бул жерде айтылган сөзү манипуляция болуп калды деп факт менен, жүйө менен, далил менен келтирген учурда деле ал журналисттерге карата чара колдонулбайт деп маданият министрлиги кепилдик бере албайт да. Ал маданият министрлиги фейктер тууралуу мыйзамдын негизинде азаттыктын контентин блоктоп аткандан кийинчи, азаттыктын настоящее временин сюжетинде эки жака сөз берилип атканда, бул жалган, бул жагы жалган, бул жагы чын деп туруп, бул тарап жалган маалыматты айтып атат деп биз дагы материал чыгарганбыз негизи. Бирок эки тарапты берүүгө, бул дүйнөлүк журналистиканын стандарты болуп атпайбы? Ошондой контентти жалган маалымат деп туруп
Қанша бір бірнеше айға чейін блоктап салып жатқан мәдениет министрлігі қантип шындықты анықтайды. Алар үшін шындықтың дәлелі емне ол бере алады? Шілтемесі емне ол бере алады деген сұрау. Анан жаңа мен айтып кеткен TikTok блоктоған бойынша дағы күмәнді пресс-релистің текстінің алишендіктері болот па бұл жерде алар таратқан пресс-релистің? Анан бұл айдан ачық эле мындай депутаттар деле түшүнүп турат да, айдан ачык эле көрүнүп турат бул. Бирок мындай ошо каршы болуп аткан депутат добуш берип аткандан кийин демек башка комитеттерден деле бул өтөт деген мен ушундай ойлоп атам да, өтөт. Анан иш жүзүндө көп мисалы кыргыздардын эркиндигин көп жыл бою чектегенге болбойт болсо керек да. Бул аябай опурталдуу, негизи опурталдуу. Асеба эми ошол жерде дагы бир суроо да, мисалы деген жогорку кеңеште мындай сөз болду, бирок бул мыйзам долбоорунда өзү кандай экенин таап алган жокмун. Мыйзам долбоорун карап атыпчы, бул айыппул 100 000 сом болгон, бир ай ичинде төлөнүшү керек деген дагы бир маалыматтар жүрөт да. Анан негизи бул жерде канчалык Кыргызстандын жашоочулары бир ай ичинде 100 000 сомду төлөп бергенге жөнөкөй мына интернет колдонуучулары болобу, журналисттердин болобу, канчалык мүмкүнчүлүк бар? Бул деген эми 100 000 сом деген оңой акча эмес, оңой каржы эмес да. Мисалы биз Кыргызстандын орточо айлык акысы 30 000 деп эсептесек, ал 3 айда эч нерсе, аны эч жакка, башка жакка каржылабай туруп 3 ай иштеши керек. Ал эми демек бир айда аны кантип төлөгөнгө мындай бир мүмкүнчүлүк барбы? Мисалы журналисттерде деле, активисттерде Ооба, деле. биз дегенчи мындай сонун объектилер салынып атат, сонун имараттар салынып атат, жолдор курулуп атат, фонтан салынып атат. Бул албетте жакшы көрүнүш. Мисалы Бишкектин инфраструктурасы мындан бир нече жыл мурункуга салыштырмалуу көзгө көрүнгөндөй аябай өзгөрдү. Чындап эле жана тротуарлар оңдолду, жолдор оңдолду. Бул нерсени биз моюнга алып ачык, мисалы аялдамалар, остановкалар жакшы мындай көзгө жакшынакай болуп өзгөрүп атат. Бул сонун көрүнүш. Бирок Кыргызстан өнүгүп кетти деп айта албайбыз да, анткени бизде деген өнүгүүнүн көрсөткүчү башка болуп атпайбы? Бул канча адам жакыр жашайт, канча адам жакырчылыктын чегинде, ошол Кыргызстанда эң аярлуу катмар кандай жашайт деген индикаторлор менен өлчөнөт да өнүгүүчү. Анан объектилердин салынышы бул сонун көрүнүш. Албетте колдойбуз биз бул өкмөттүн мындай иштерин, алкыш да, бирок есть суровая реальность да, скажем так. Бул биз сонун дегенибиз менен объективдер курулуп атат, бул сонун дегенибиз менен ошол объективдүү жакырчылык көрсөткүчү бар. Ал көрсөткүч боюнча ар бир үчүнчү кыргызстандык бул кедей деп эсептелинет. Бул улуттук статистика комитетинин маалыматы, бул деген бул факт деп атабыз. Бул факт. Анан кийин ар бир үчүнчү кыргызстандык жакыр жашаган соң алар үчүн эми бул айдан ачык, 3 айлыкты кантип төлөйт деген, бул айдан ачык. Төлөй албай калса эмне болот? Албетте Төлөй албай калса эмне болот? Түшүндүм баардык эле ошол чоң. колдонуучуларга карата бул мыйзам иштебейт. Конкреттүү түрдө башында бул бийлик ээсин айткан, ошондой эле мандаты бар, мансабы бар адамдарга карасын айткан. Ал конструктивдүү сын болуп калышы деле мүмкүн чындыгында. Бирок аны тигил адам кандай кабыл алат? Ал деген мазак доо, шылдың доо же жала катар кабыл алынса, маданият министрлиги анын пайдасына чечпей коет деп ким кепилдик берет мисалы үчүн? Ошон үчүн билбейм эми, бул мыйзам өткөндө эми көрөбүз да, кандай ошо иш жүзүндө кантип иштейт, кайсы биринчи Биздин китер убактыбыз аягына жолдоп чыгып бараттыр. Азыр дагы бир биздин убактыбыз аягына чыгып бараттыр. Дагы бир акыркы суроо да, эгер мисалы сиз интернеттеги маалыматтарды тактоо боюнча дагы мындай бир экспертсиз, эгер мисалы кайсы бир киши менин сүрөттөрүмдү алып, же болбосо сиздин сүрөттөрүңүздү алып, каалаган бир колдонуучунун сүрөттөрүн алып, аты жөнүн толугу менен
коюп, мисалы биз билебиз э банктардын атынан ошондой иштер болуп атат, башка нерселердин тарабынан ошондой иштер болуп атат. Анан ошол кайсы бир туура эмес жалган жалаа жапкан маалыматтарды таратса муну деген ким, кантип ошол киши таратпады дегенди, мындай чындыкты, мындай фактыны тактап берүүнүн жоопкерчилиги кимге калат? Ал кантип аныкталат? Аны аныктаганга негизи эле мүмкүнбү? Эми маалны мисалы үчүн биз ошо факт чекерлер дейбизби, же болбосо жанагы Bellingcat деген уюм бар. Алар ошол инструменттерди, фактыларды тастыктоочу инструменттерди дайыма жаңыртып, мына кечээ эле чыкты, жаңыланган инструменттер деп жаңыртып турат. Ошол инструменттер менен канчалык деңгээлде Маданият министрлиги ушундай инструменттерди колдоно алат? Бул суроо да, анткени биз билбейбиз. Ал Маданият министрлиги факт чек боюнча фактыларды текшерүү боюнча тренингдерди өтүп аткан жок же өтүп атабы, биз билбейбиз аны. Балким өтүп аткандыр. Бирок мындай кесипкөй факт чекерлердин дагы соттун дагы укук коргоо органдарынын дагы функцияларын алып атканы бул билбейм, мындай мыйзам талаасында канчалык деңгээлде ал юристтер баа бериш керек буга. Бирок мисалы Аныктоо маалыматтын оор да э мисалы тастыктоочу биздин маалыматтын тактап ошол жайылтып элге чын маалыматты жеткирип жүргөн ошо 5 жылдан ашуун жалган маалымат менен күрөшүп келаткан журналист катары айта алам. Ошол эле факт чекерлердин же болбосо журналисттердин же иликтөөнүн фигуранттары ошентип жок бул деген каралоо, бул заказ деген учурлар көп учурда кездешет. Ошол эле фейк аккаунттар каралаган учурда буга чейин бир дагы жолу бир дагы фейк, хотя ошол закон о фейк ак ошондой жүйө менен эметкен да, бир дагы фейк ал мыйзамдын негизинде жабыр тарткан жок. Бир дагы фейк маалымат түгүндөлгөн жок. Ошол эле активисттерге, журналисттерге карата, же болбосо саясатчыларга, мындай оппонент саясатчыларга карата. Чоң рахмат, асалайым. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Жогорку Кеңеште интернетте жайылган жалаа жана айыптоо үчүн мыйзамы социалдык саясат комитетинде каралып, биринчи окуудан өткөндүгү жөнүндө талкуу кылдык. Мындай Жогорку Кеңештин депутаттары бул жерге канча көптөгөн талкуу болуп, бирок акыр аягында бул мыйзамга добуш берген. Айта кетүүчү нерсе, интернетте жайылган жалаа же болбосо бирөөнү айыптаган факт сөздөрдү жазгандыгы үчүн 100 000 сомдон 200 000 сомго айып 100 000 сомго чейинки айып каралган мыйзам болуп атат. Бул теманы талкуулоо үчүн бүгүн бизде конокто медиа эксперт, иликтөөчү журналист жана Чект медиа платформасынын баш редактору Асель Сооронбай болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган импровизация Айтбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.